Төрт баш таза кандуу афган койлор. Экөө төрт тиштен алты тишке өтүп аткан, экөө алты тиштен сегиз тишке өткөн койлор. Козулары жок. Мына ушул туруш турпатында сатылат, туугандар. Койлор мыкты деңгээлде, ачык түстө, кулактары узун, куйруктары ачык, жүндөрү таза. Азыр мына ушундай түлөп аткан мезгили. Бүгүн 5-апрель 2025-жыл. Дагы 20 күн убактысында мына ушул койлор таптаза болуп, өзүнүн чырайына чыгып калат. Мына ушул мезгилде өзүңүздөр каалаган жакшы кочкорду коесуздар дагы, козуларды жакшы алып, кымбат баада сатып. Койлор Кара Кулжа районунда. Бул койлордон башка дагы 20 баштай таза кандуу афган койлор бар, туугандар. Андыктан жеринен келип көрүп алсаңыздар да болот. Көп алам десеңиздер, видеолорун таштайбыз. Баалары 60 000 сомдон кеми бар, туугандар. Адрес: Кара Кулжа районунда. Жеткирип берүү баардык багыттарга уюштурулат. Андыктан чалыңыздар, туугандар.